Ардактуу YouTube колдонуучулар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 1-июль, күнгө жума, Баткен шаарынан сүйлөйбүз. 2022-жыл. Сиздерге бүгүнкү курс валюта менен тааныштырайын деп чечтим. Мен азыр Оптима банктын жанында турам. Бүгүнкү курс: Америка доллары 81,82, ал эми рубль 1,44, 1,54 сатылууда. Жана ошондой эле биз, ардактуу достор, бүгүнкү ушул шаарыбыздагы курстар менен тааныштырабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар жана ошондой эле менин каналыма катталып, лайктардан, анан комментарийлерден жазып койсоңуздар болот. Мен эми азыр бул жакта дагы кийинки банктардын сиздерге валютасы менен тааныштырам. Бакай банктын валютасы менен тааныштыралы, ардактуу достор. Америка доллары 85, 81,5, сатуу 82,5ти көрсөтүп турат. Ал эми рубль болсо 1,44 сатып алуу, сатуу болсо 1,57ни көрсөтүп турат. Ал эми кийинки дагы банктарды ошо алмаштыруусуну сиздерге тааныштырабыз. Ал эми кийинки биздин курс валютабыз бул Банк Компаньон менен тааныштырайын, достор. Банк Компаньондо Америка доллары сатып алуу 79,30, ал эми сатуу 80,30ду көрсөтүп турат. Рубль болсо 1,44, сатуу 1,53тү көрсөтүп турат. Ошонун эле жанындагы Дос Кредо банк сиздерге бүгүнкү курс валюталары төмөнкүчө экен. Америка доллары 81,5, сатуу 82,5, рубль болсо 1,44, сатуу 1,52. Көбүнчө биздин ушул менин YouTube колдонуучуларым чет мамлекетте, Россияда жүргөндүктөн, көбүрөөк тартчу дегендиктен, мынакей сиздерге бүгүн аракет кылдым, ушул тартканга аракет кылып, атайын банктарга түштүм. Андыктан сиздер дагы ушул видеону башкалар менен дагы бөлүшүп, ой пикир калтырсаңыздар болот. Дагы да улантабыз, алдыда да кийинки банктарда кандай болуп атат, азыр чогуу көрөбүз. Достор, кезек Финка банкка келип жетти. Финка банктын бүгүнкү күнгө курс валютасы: Америка доллары менимче 80 окшойт, жаш көрүнбөй калыптыр, сатуу 81, ал эми рубль 1,44, сатуу 1,55ти көрсөтүп турат. Кезектеги банк бул Керемет банктын бүгүнкү күнгө алынган курс валютасы: Америка доллары 80,81, ал эми рубль 1,44, 1,52ни көрсөтүп турат. Бул Керемет банктын бүгүнкү күнгө көрсөткөн валютасы. Ушунун эле жанында Айыл банк бар. Америка доллары 81, сатуу 82, рубль 1,44, 1,55. Бул Айыл банк менен Керемет банктын курс валютасын көрдүңүздөр. Эми кезекти бул жакта Капитал банктын курс валютасы менен тааныштырабыз, достор. Бүгүн күн аябай ысык. Капитал банктын бүгүнкү күнгө алынган курс валютасы: Америка доллары 81,50, сатуу 82,50, ал эми рубль 1,44, 1,55. Мына ушундай, ардактуу достор, бүгүнкү 1-июль күнгө алынган курс валюталар менен тааныштыңыздар. Абанын температурасы дагы Баткен шаарында аябай күн ысык болууда, 40 градусту көрсөтүп турат окшойт менимче. Достор, баарыңыздарга дагы бир чоң рахмат. Мен ойлойм, ушул видеону дагы башкалар менен да бөлүшүп, комментарий калтырып коюңуздар. Көпчүлүгү шаардагы мекендештерибиздин суранычы боюнча дагы бир ирет ушул Баткен шаарындагы бүгүнкү 1-июль 2022-жылга алынган курс валюталар менен тааныштыңыздар. Кайрадан кийинки берүүлөрдө, видеолордо көрүшкөнчө сиздер менен коштошобуз. Аты жөнүм Расул Акматов болду. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Видеону башкалар менен бөлүшкөндү жана ошондой эле лайк, комментарий жазганды унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Дагы бир ирет Баткенден сиздер үчүн ысык саламыбызды айтабыз. Бар болуңуздар.